Такси атпайбы, салам алейкум. Салам. Эмне машина бар? Транзит. Транзит. Иш кандай болуп атат? Туугандар, жалпыңыздарга ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Кутмандуу күнүңүздөр менен. Кандайсыз, байке? Иштериңиз жакшы болуп атабы? Болуп атат. Кандайсың? Жакшы. Каналга катталып койсоң, айтып коеюнчу. Жакшы, бер эме, пробка карачы, эмелер эметпесек болбойт, эме болуп. Контроль кылып турбаса болбойт. Контроль. Жакшы, байке, ийгилик. Так. Мен сиздерге бул чыгарылышта Өрдөк базар. Бул жерди билесиздер. Эми мындан кийинки видеобуз буюрса ушул Өрдөк базар жалаң дыйкандардын автоунаалары. Сиздер жатып алып жакшылап машиналердин баалары боюнча мен аркылуу реальный бааларды көрсөңүздөр болот. Бизге ийгилик анда, сиздер даяр болсоңуздар, мен бир чекеден баштайын. 9000 доллар BMW X5 2001, 3 объем дизель экен. Так, плюс 2 резина зима дейт. 0706 07 07 87. Серебристый, күмүш түстө. Так, кеттик. Мындан Getz турат дагы. Чыгарылган жылы 2004, 1.6 экен. Телефон номери. Так, баасы канча экен? Баасы канча экен, шөп? 350. А? 350. 350 миң сом экен, туугандар. Карап көрөсүздөр, дагы түшүп берет. 06 ошский учет. Так, мындан эмне машина бул? 05 Нарынский Honda Капа экен, 1.5 объем, 350 миң сом, 0707 58 51 20. Машина кимге? Канча болот бул Капа колго тиери? Базар канча кылды? Базар баа кылды? Кылды. Канча кылды? 300 кылдыбы? Бербедиңиз? 320 болсо берем дейт. Honda Капа, туугандар. Карап көрөсүздөр. Так, жакшы. Mercedes-Benz 230, 124 кузов. Чыгарылган жылы 1991, 260 миң сом, 0704 119 465. Так, мына карап көрө бересиздер. Мындан кийин банан турат. Байке, банан беле? А? Машина алып атасызбы, сатып атасызбы? Кандай машина карап атасыз? Мерс кайсысынан? 124. 124. Жагып атабы, көрүп атасызбы? Кымбат. Кымбат. Жакшы. Эски 88, 86, 87. Поддержка бар, э? Ошолор деле 300 деп атат. А, мынуну 260 миң жазып коюптур. 260 жооп бере албайт. Так, Мерс банан турат монда. Договор деп коюптур. Ушунун баасын жазып койгондо тартып көргөзмөкпүз. Ая, күтүп берсин. Мынонда так, Ford Focus турат. Чыгарылган жылы жазбаптыр, 4550 доллар. Дизель экен, 1.8. 0505 644 777. Жылы кайсы жылы? 2004 экен. Жылы жаңы экен. Жылы жаңы экен, карап көрө бересиздер. Так, андан кийин мынонда Гая турат. Toyota Гая, чыгарылган жылы 2002, 2 объем автомат коробка, 500 миң сом, 0508 16 16 54. Ушул машиналар дагы жакшы болот. Мягкий 7 орундуу, 3 ряд сидениясы. 500 миң сом экен. Так, кеттик. Так, мынонда Toyota East турат. 2003, 1.5 объем, 560 миң сом, 0551 36 39 35. Кимдики машина? Канча болот? 560. Базар канча кылды? 500 кылып. Ким кылды? Жана бирөөлөр кылып кетишти. Башка 500гө бербедиңби? Бербедим. Канча өзүң дитең? Кичине 500дөн өссө беребиз. Бир 2000 кошуп коеюн анда. Болобу? 2000 жок, 2000ге, 2000ге одан көрө мен кошуп кече алып берем аны. Канча эми мындай дитең? 510бу? 510, 515 берем. Ал душа чай менен барып, От души. Жасай турган нелери бар? Миниш керек бул да. Только айдаш керек. Айдаш керек. Так, жакшы. Золотистый свет 0551 менен 36 39 35. Мотору четкий от алып турат. 1,5 объем. Жакшы, карап көрө бересиздер. Так, мынында Ауди переходка турат, 89-жыл чыгарылган, 2,3 объемдо, 140 000 сом. 0702 08 02 66. Арзан, бюджетный машиналар. Так, кийинкиси 210, бул да вложение керек, 260 000 сом сурап атат экен. 98-жылы чыгарылган, 2 объем, автомат коробка. 0705 027 087. Так, БМВ турат, 210 000 сом сурап атат, 2,8, срочно, 2,8 объем экен. 0705 027 087. Ондо Фитти баа кылып атат окшойт. Фит сатылдыбы? Сатылдыбы? Так, 450 000 сом сурап атыптыр, 1,3 объем, 2002 дейт. 0755 999 06 006 экен. Белый чаңчуң цветтен экен, а жакшы экен чаңчуң. Фит под заказ, Ага Тамар, снимите меня. Салам алейкум. Камеру откуда хотите деп. Ладно, вырежьте. А? Я шучу. Жаман катуу баштадың эле, мен мындай серьезно айтат экен деп атпаймынбы. Не, я серьезно, по сути. Телефон номериңди айтып коеюн да. +7 999 469 41 71. На WhatsApp пишите. Эми кыргызча. Хватит, поймем. Микр, микр, это тоже можно. Так, жакшы. Мынанда Сузуки Лиана эле, 2004 экен, автомат коробка, 2 объем дейт. 0705 88 89 07. Так, седан экен, карап көрө бересиздер. Хоп, рахмат. Эмне болуп атат? Мерс Вито, Витону деле карап көрө бересиздер. Так, мындай жол тандабас Дайхатсу турат, чисто любительдер үчүн. Чыгарылган жылы 1989, 1,6 объем дейт, 410 000 сом. Телефон номерди көрдүңүздөр, жакшы, карап көрө бересиздер. Так, Toyota Camry турат, 30 экен, 2,4 объем, мотор, коробка жакшы дейт. 0707 30 58 30, 10 500 доллар сурап атыптыр. Так, жакшы. Мындай Россияда Шкода Октавиялар да келип калыптыр. Так, чыгарылган жылы 2016, 1,6 дейт. Телефон номери 0705 81 51 71. Баасы канча, шеп? 650 000. Базар канча кылды? Базар кылып элек, бүгүн чыкты да. Бүгүн чыктыбы? Канча болот колго тиери? Колго тиери 600 деген. Так, лобовой алмашыптыр. Өзүнүн цвети ак, бул наклейка болуш керек, а? Наклейка. А, бул наклейка. Жакшы. Карап көрө бересиздер. 2016 Шкода Octavia. Honda Inspire турат. 99, 2,5 объем, бензин, газ экен, 430 000 сом. Мында карап көрө бересиздер. Так, аралатып аралатып тартайын. Онда дагы бир Camry турат. Чыгарылган жылы 2002, 2,4 дейт, механик экен. 7500 доллар. 0709 21 59 59. Кара түстө экен. Жакшы. Жакшы, жакшы, жакшы. Мындан Nissan Primat турат. Чыгарылган жылы 2002, 2 объем, автомат коробка, 399 000 сом, 0501 18 21 33. Машина кимдики? Сизки. Колго тиери канча экен, шеп? Эмне камера тартып жүрөсүз? Я. Камера тартып жүрөсүз? Машинаңызды тартайынбы? Жок. А? Жок. Колго тиери канча? Aa. Колго тиери канча? 5000 түшүп берем да. Көбүрөөк түшсөңүз, э? Автомат плюс типтроник экен. Базар канча кылып атат? 83. Бирок. Так, карап көрөсүздөр. Hyundai Avante 03. Айдаң, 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 айдаң. Шеп, мына шустрый айдасаңыз, э? О, катта. Шустрый айдасаңыз, тарс турс тарак турак эткирип. Ай, жердештер, жердештер. Так, мында Legacy турат. B4. Чыгарылган жылы 2003, 2 объем. Сизки машина? Ошону алалы деп атабыз да. Баа кылдыңарбы, чалдыңарбы? 460 000 сурап атат. Келет экен. 0708 02 08 04, универсал. 450 000ге реальныйби? 400гө реальныйби? Билбейм, айта албайм мен. Алайын деп атасың? Деп атабыз да. 400гө прям же бир 350дөн баштайсыңарбы бааны? Кымбатпы? Эми көрөбүз да азыр. Билбейм, мен үчүн кымбат 400. Кымбат. Мен үчүн кымбат. Эми сенин жүрөгүң согуп аткан болсо, сүйлөшсөң болот. Эми седан карасаң болмок да 400гө. Сен универсал менен седанды өзүң билесиң, седанга спрос көп болот. Ооба. Жакшы экен, чуйский учат, жакшы, карап көрө бересиз, ийгилик. Мында Гетс турат, лабашты алмаштырыш керек, 31-регион, Москва. Так, 300 000 сом сурап атыптыр, 1.3 механика, 2004-жылы чыгарылган. 0706 12 15 25 экен. Hyundai Getz, темир номерде. Но Honda Fit'тер канча болуп калыптыр? 530 000 сом. Ассаламу алейкум. Шеп, кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? Канчага берейин деп атасыз? Ушу 500гө келсе берейин деп атабыз. Базар баа кылдыбы? Базар баа кылды 480, 450, 470. Ушу 500дүн тегерegi берет экенсиз да, плюс минус, а? Жакшы, карап көрөсүздөр. 03 Баткенский. Так. Mazda F323, 2002-жылы чыгарылган, эки объем. 250 000 сом. Так, бул Outlander канча болуп калыптыр? Эмне эле машинанын аты? Airtrek, а. Mitsubishi Airtrek 2001, 2.4, 5000 доллар, 0501 75 75 28 44. Канча болот колго тияри? Сүйлөшөбүз аны. Төрткө болобу? Жок. Төрткө. Жаман. Бер, акыл палбан, бер. Күчтүү экенсиз. Э, палбанбы бияк? Ошо мына колу. Боец, боец. Боец, а? Бер. Боецтердин колун кыймылдата албайсың го. Болбойбу төрткө? Төрткө. Төрткө деп атам. Зор экен, э? Жакшы баада төрт, а? 5 деп сурап атам. 5 сурап атат. Бериңе төрткө. Кошуң так сиз да, бер. Э, таксыр. Палбан. Күрөшөсүзбү? О, кулакты байкабай калыппыз да, кулакты байкабай сүйлөп алыппыз. 2 4 болобу? 2.4 экен, а. Mitsubishi жакшы машина. Outlander эмес, а? Жок, Airtrek. Айыр, булардын левыйы Outlander'бы? Ошондой болуш керек. Space Wagon менен мотору бир да. Кайсы менен? Space Wagon. Space Wagon, а, болду. Алардын да. Кошуп берет. Жакындап калыппыз. Эмне, прямой трансляция? Жок, мындай эле. Э, тууган, төрткө болбойбу? Жок, брат. Төрт жарымгачы? 4,5га берет жөнүм. Ойлонуп калды, болот окшойт да. Номерге чалып көрөсүздөр, туугандар. 4,5 миң ошондо азыр. Это 400 000 плюс минус болуп калат экен да. 400 000 плюс минус. Бишкекте болот, а? 03 Баткенский экен. Карап көрөсүздөр. Так, Мерс барбы? Охо, мындай таза Мерстер бар экен го. Караңыздарчы. 280 000 сом сурап атыптыр. 1989-жылы чыгарылган, 2.3 объем. Так, 4 ступка дейт. 0990 90 09 39. Колго тиери канча болот, шеп? 260 берсе берип салам. 260 000 берсеңиздер берип салат экен. Сабвуфер иштейби? Иштейт. Түкүс түкүс, а? Базар канча кылды? Базар сурап атышат, обмен сурап атышат. Бербей атасыз. Бирок сурап атышат бирок. Универсал, туугандар. Төгү таза. Кереги жок, түзүгү жок. Сыртынан эле бираз иштери бар. Раса иштете турган машина да. Арты пневмабы же обычныйбы? Пневма, э? Иштейт, э? Иштейт, присоскалар иштейт. Пневмасы, туугандар. Бул машиналар 2 тоннага чейин көтөрөт. Мен башында айтсам, угуп ишенбедим эле, бирок иштеткендер бар экен. Пневманы желдетип алып, канча давление желдейт? Пневма эме да бул, гидрада, май менен да. Май подкачка. Иштейсиң, Өткөндө 50 шифер салдык, канча болот билбейм вес ичи. Ошол бойдон эле турат, э? Көтөрүп койду. Жарым мүнөттө көтөрүп койду оталды. Ана сага 50. Бир шифер канча килограмм өзү? 20-30 тегереги. 20-30 тегереги. Мынакей, карап көрө бересиздер. Универсал мерс Бишкекте болот, э? Болду. Так, мынунда 210 турат, 08 чуйский, проставка бар экен и өзүнүн черепашкасын да кошуп сатат экен. Так, АМГ моноблок, оригинал дискадан коюлуптур, разноширокий экен. Так, 8500 доллар сурап атат, 3.2 дизель экен. 0553 02 01 37. Күмүш түстө, жакшы экен. Так, эмне болду, келбей атабы? Так, мынонда, охо, мына мерсти караңыздар. 0501 502 менен 18 19 97. Жылы кайсы, тууган? 92. 2.2-би, 3.2-би? 2.2. 2.2 плита. Механика, автомат? Механика. Чалып көрөсүздөр. Баасы канча? 280 миң сом. Карап көрөсүздөр. Сүйлөшөт экен дагы. Обмен бар экен. Жакшы. Бишкекте болот, а? Болду. Чалып көрө бересиздер. Нурке эже. Мында дагы бирөө турат. 124. Бул 3.2 объем, 3.2 объем экен, автомат коробка дейт, 370 миң сом экен бул. Мында карап көрөсүздөр. Серебристый. Мына жакта өзү соода жакшы болуп атат окшойт, э. Тегерекче тономдой четке чыгып алып балдар, байкелери соода кылып атат. Буга чейин дагы көрдүңүздөр. Мына фит канча болуп калыптыр, э? 96 дейт, темир номерде, российский. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Ден соолук жакшыбы, иштериңиз? Базар канча кылды? 370. 370 бердиби? Бербедиңиз. Канча дейдиңиз? 410. Так. Honda Fit 2001, 1.3 объем, 430 миң сом, 0708 0772 17 38 46. 410 миң сом болот дейт, туугандар. Honda Fit. Жакшы көрө бересиздер. Мынунда дагы бир Бора турат. Volkswagen Bora 2004, 1.6 механика, 380 миң сом, 0504 менен 40 06 79. Состояниясы жакшы экен. Состояниясы жакшы экен. Так. Мынунда Toyota Avensis окшоп кетиптир. Мынунда Audi 100 универсал турат. Универсал C4. Чыгарылган жыл 1993, 2.6 объем, 300 миң сом, 0771 02 80 25 экен. Бунда көрүп атат балдар. Мына жакта бир дыйкандар экен. Накта дыйкандар. Мында Ипсум турат. 2002, 2.4 газ бензинде, свежий пригнан, 570 миң сом. 0552 653 653. Онда Toyota East турат дагы, 1.5 объем экен, 2003, 6500 доллар, 0708 93 80 73 экен. Көрүп атасыздарбы? Канча кылдыңыздар? Эми серебристый экен. 1.5 объем. Машина сизге? 1.5 объем. 1.5 объемдорго спрос көп болот, өзүңүздөр билесиздер. Машина көрүп атасызбы, шеп? Ден соолук жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? Э, бул техпаспорт калганбы? Калбай эле калыптыр да, ошол арзаныраак берсем шеп болбой атат го. Паспорт кошуп атабы? Ошол эле болду. Passat 5 места. Кыскасы, окулат экен да. Жазуу бар да. Канча деп атасыз Passatты? 200. 200. Канчага берейин деп атасыз? 160, 170. Сиз канча кылдыңыз? Мен 100 берип атам, болбой атат. Жакшы эле бердим. 100гө кошуң, э, Passаттар. Passat деген аты бар, а? Passat деген аты бар. Бирок мынау машинаны жасап чыкса адам болот да. Мындай Кылыш үчүн дагы кичине мээнет керек да. 50 кетет да. 50 кетет. 50 кетет. Мен айтып атам да шефке. 50 менен муну адам кылып чыкса болот да. Э, бир келишиңиздерчи, кана колду кармаңыздарчы. Ура ура кылып бериңиздер, бирок мынуну адам кылса болот. Болгону мына каралбай айдалган. Колду кармаң, э. Апа, ойлонойун деп атат ишенбиз. 100гө ойлонуп атасызбы? Ойлонуп атат. 100гө бербейм да, 100гө 140 берип салдым деп атат. Өзүңүз дитиңиз канча? 110, 120? Жок, көбүрөөк. Көбүрөөкпү? 160 дейт. Эси чыкса, бесим бар дейт, бесим бер дейт. Саттың, уттуң бирок. Жакшы, базарыңыздарды берсин, ийгиликке. Алган адамдарга машина буйрсун, саткан адамдарга акча буйрсун. Мына ушундай накта дыйкандардын машинелерине көрдүңүздөр. Аягына ушул Mercedes Benz 210ду илештирип өтөйүн. Так, машина боюнча информация. Ассаламу алейкум. Ачкыңыз бар, көрүнбөйсүз. Жылы кайсы машинанын? 2001. Объем? 2001. Объему? 2.4. 2.4, вабраска. Канча сурап атасыз? 570. Телефон номерди айтың. 707 474 996. Болду. Бишкекте болот, а? Кара 210, туугандар. 2.4 вабраска. Жакшы. Мына ушундай, туугандар. Видео жаккан болсо лайк, комментарий. Аты жөнүм Нурмамбет Махаматалиев. Келерки видеого чейин көрүшкөнчө.